5 мүнөттөй убакыт болот алмаштырганга. Эскисин чечип атам. Жарандарга ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында Бишкек шаардык электр энергия сатуу кызматы акылдуу эсептегичтерди орнотуп келет. Санариптештирүүнүн алкагында ишкана учурда 278 000 абонентти тейлеп, мунун ичинен 133 миңден ашыгына акылдуу эсептегич коюлду. Бул счетчиктердин преимуществолору: бизге дистанционно показаниялар келет и дистанционно өчүрө алабыз. Тиги линиялардагы потерялар азаят. Уурдалган до счетчика кабелдер кошулса, ошолорду бизге дистанционно келет да. Инспекторлор эски эсептегичтерди чечип, жаңысын орнотууда. Ушул тапта теңдик менен Көлмө конушун кошкондо 1962 үйдө акылдуу эсептегичтерге алмашты. Все. Мындан сырткары, «Мой свет» мобилдик тиркемеси иштелип чыккан. Буга чейин электр жарыгынын дүмүрчөктөрү үймө үй кыдырып таратылса, эми бир айда канча электр кубатын колдонгонун тиркемеден көрүп, төлөм жүргүзсө болот. Электр энергиясы үчүн төлөмдү үйдөн чыкпай эле кантип жүргүзсө болот? Жөп жөнөкөй. Бул үчүн «Мой свет» тиркемесин Play Marketтен же App Store'дон жүктөп аласыз. Катталуу үчүн дүмүрчөктөн өздүк эсепти, аты жөнүңүздү киргизишиңиз керек. Болду, катталдыңыз. Тиркемеге кадимкидей эле банк карточкасын улап, онлайн режиминде төлөм жүргүзөсүз. Бул коопсуз. Мындан тышкары, абонент «Мой светтен» карызды төлөөнүн мөөнөтү, оңдоо иштери жана электр жарыгынын өчүрүлүшүнүн себептери тууралуу билдирүүлөрдү алат. Бул баарына жеткиликтүү. Ошондой эле тиркемеде 24 саат иштеген колл борбордун байланыш номери жана компаниянын расмий сайтына шилтеме бар. Электрондук дүмүрчөк — бул расмий документ. Ал кагаз квитанцияга караганда эрте келет жана бир нече жеке эсепти каттоого мүмкүндүк берет. «Мой свет» — бул абоненттер үчүн түзүлгөн ыңгайлуулук. Кыргызстандын кайсы булуңунда болбоңуз, убакыты сааты келгенде извещение болуп, телефонуңузга мобильный приложение мынча свет колдондуңуз, мынча карызсыз, мынчасын төлөйсүз деген так туура маалымат берип турат. Это, конечно, очень Бул, албетте, ыңгайлуу. Убагында сүрөткө тартып жиберип, убара болбойсуң. Күнүмдүк оокатка алаксып жүрүп, унутуп калган учурлар болот. Эми автоматтык түрдө эсептелип, маалымат тиркеме аркылуу телефонго келет. Үйдөн чыгып убара болбой, отурган жерде төлөп жатабыз. Это легко стало. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурманбетов, ала тоо 24.